16 күн ноябрь айынын суықтығына қарабай Тосор айлынын тұрғыны Ақиқат Бұқаров тракторды өзі башқарды. Чырмалышқан таштақ жолды сүрі Ақиқат үчін оғыр еле болды. Ал өз ақчасына техникасын қамсыздап, Тосор айлынын патриот жараны қатары жардамын берді. Бірақ жанында айылдағы жаштар, ақсақалдар қолдап жүрді. Жолды ошол Кудай бұйырса 16 күн дегенде салып бітті. Жол салып. Кыйынчылыктар абдан көп болду. Эми бул тээ илгертеден бери келаткан көйгөй болчу элдики. Аны эми боо эң биринчиден акимибиз Мурат Сайдиновичке терең ыраазычылык билдиргизебиз. Ошол киши келип көрүп колдоосун колдоо кылып бул жерде май сайына, күйүүчү майларына жардам берди. Анан эми техника эс техника экен, союздун техникасы болгондон сынат экен, сынбай койбойт экен. Абдан көп кыйынчылыктар болду. Кирип кетип, зил 31 матчтен менен сүйрөп да чыккан күндөр болду. Балдар менен тең түшүп алдым. Нурбек, Жамил, Жанибек Таекем ушулар чогуу жүрүштү. Трактордун основной бул башмагы кетет экен. Момундагы таштарды көрдүңүздөр. Таштар аябай талкалайт экен. Тиши кетет экен. Тишин эки сыйра алмаштырдык. Башмагын бир сыйра алмаштырдым. Эми азыр дагы талкаланды. Кудай бүйрсө үйгө жетсе дагы ремонттош керек. Ошентип 30 жылдан берки Тосор айылындагы жол көйгөйү чечилди. Бүгүн айыл тургундары жолду жасап бүтүп ачылышын жасады. Бул жолду жасоо үчүн караташ коктусундагы сайлар түрттүрүлүп, чоң-чоң таштар жардырылган. Демилгени айыл аксакалдары активдүү жаштар көтөрүп, Ысык Көлдү өнүктүрүү фондусунан 262 000 сом бөлүнгөн. Анан бүгүнкү күндө негизгиси бул аксакалдарыбыз айтып аткандай 30 жылдан келаткан көйгөй экен, мал чыкчу эмес. Кудай буюрса 300 гектардын тегерегинде жайыт болду. Бүгүнкү күндө Тосор ыраазы. Негизгиси делилген Тосор аксакалдары жаштары көтөрүп буга чейин. Анан Кудай буюрса бүгүнкү күндө бүтүп Тосордун эли абдан кубанычта. Тосор эли үчүн ушул жолубуз өтө зарыл, керектүү болчу. Себеби мындан ары бизде көптөгөн жайлоолор бар, орто жайлоодо. Мына мисалы үчүн Бугу, Бүркүтуя, Калкак, Тегерек, Кодол деген жайлоо. Мына ушунун баардына мал жайланыш керек болчу. Ушул жолдун жоктугунан эл көбү үйүнө кармап, малдын эми азабы болот да, ошол азабын үйдө тартып жүрүшкөн да. Анан эми мынакей быйыл биздин өзүбүздүн жигитибиз Акыйкаттын демилгеси менен биздин Жетеөз районунун акими жардамы менен ушул жерге 262 миллион миң акча которулуп, мына ошол акчанын негизинде бизде 30 жылдан ашык мөөнөттө чечилбеген маселе быйыл мынакей ушул күнү чечилип жол ачылып атат. Жасалган жол аркылуу эми айылдагы мал жандыктар кенен жайытка өтөт. Айылда жергиликтүү тургундар тиричиликти мал менен өткөрүшөт. Андыктан мал өткөн 3 чакырым жаңы жасалган жолго айыл аксакалдары да жаштар да кубанып отурат. Баарыбыз азыркы жүрүп жаткан өзгөрүүлөрдү кондого алып, ошол өзүбүздүн эмгегибиз менен элибизди, жерибизди сүйүп, мамлекетибизди урматтап, анын чыныгы уундары болсо, аларды сыйлап, урматтап, аларды кондого алышыбыз керек. Мына ошондо гана элибиз жакшылыкка жол салат. Көйгөй көп жылдан бери чечилбей аткан көйгөйү ушу жыл менен айылдын кереги эмес муктаждыгы боюнча жол салынып, ошо жаштардын эмеси менен демилгеси менен болот эт негизичи. Баягы демилге башталмайынча иш башталбайт дегендей. Анан бул жерде ошо биз өзүбүздүн айыл бак чарбачылыгы көбөйүп кеткенине жараша жайыт жерибиз аз болуп, анан бул жер бизге ылайыктуу жер болуп турат да ушул. Тосор айылынын калкы 6337, айылда 1150 бодо мал, 5000ге жакын майда мал жандыктары катталган. Жасалган жол аркылуу эми айыл эли 300 чакырым аянтты ээлеген жайытка мал жандыктарын жайуу мүмкүнчүлүктөрүнө ээ болушту. Жазгүл Сатаева, Нурлан Чойбеков, Жетөгүз районунан.